Beyiş Nuru. Allah Taala özünün Şafi ısmının çağılısı üçün oruları cana al oruların davasında koşu yaratkan. Alda olardın bürüsü de Ramazan ayının orozosu. Orozonun ruhaniyatıızğa, qoomuızğa, jeke jaşoobuzğa tigizgen tasirleri boyunca buğa çeyin azın olaq kep salganbız. Bugün orozonun rak ildetinin aldın aluuda da teñdeşsiz dava bolup bireerin ilimi izildöölördün negizinde açıktap birebiz. Biyologiyalık akıldı taşıp jürgön ooru dep sıpatталган rak illeti menen medicina tarmağı azırkı günge çeyin küröşüp gelüüdü. Rak kletkalarının karapayım bir tilde jalpaktap tüşündüre turgan bolsoq, adam denesinde eski kletkalarının ölüp, orduna jaŋı kletkalarının jaraluu sisteması iştep turarı bizge maalım. Rak menen ooruğan organizmde eski kletkalarının ölüp jok boluu prosesi işten çıgat. Jaŋı kletkalar ulam jaralıp eskileri da jok bolbogondugunan ulam, kletkalar özgültüksüz köbeyip, denede ösüp barğan bir jara payda bolot. Rak kletkası mına ushol tezdik menen çoŋoyup baratkan kletkalardın toptomu. Rak kletkaları darlo ıkmalarına karata korgonuusu eng mıkты. Bul ildettin türdüü harekettenüü kasiyetleri bar. Öpkü ragı bolsun je ayaldarda kezdeşken gökürük ragı bolsun, bulardın eç kaysınısı bir deŋgeyilde ketken ooru türlörünün emes. Dünya jüzü boyunca rak ildetine çaldıkkandardın sanın anıktaşkanda taŋkalıştuu statistikalar payda bolgon. Дегеле, рак илдети менен ооругандарды жалпы адамзаттын санына бөлө турган болсок, ар бир 100 000 кишинин 198'i рак илдети менен ооруйт. Өлкөлөр аймактар боюнча айта турган болсок, сандар жүрөктү түшүрөт. Мисалы, Казакстанда ар бир 100 000 кишинин 270'i, Орусияда ар бир 100 000 кишинин 350'si, Америкада 352'si, Европада 450'si, Австралияда ар бир 100 000 кишинин 468'i бул илдетменин ооруп келет. Мусулман өлкөлөрүн карай турган болсок, рак оорусуна чалдыккандардын сандык көрсөткүчү эң аз өлчөмдө болуп чыккан. Мисалы, жакынкы чыгыш өлкөлөрүндөгү ар бир 100 000 кишинин 100'ü гана бул илдетке чалдыккан. Тагыраак айтканда, Арабистанда 100 000'дан 96'sı, Йеменде 100 000'дан 97'si, Умманда 100 000'den 104'ü, Alemi Katar'da 100 000'den 107'si bul ildetke çaldıkkan. Emne üçün bul ildetke çaldıkkandar Müslüman çölkömünde az, Alemi Batı çölkölöründe köp. Çındığında rak kletkaları şeker azıktar menen azıktanışat. Maselenin en kızığı mına uşunda. Şirindiklerde az koldongon geyürke Evropa ölkölörüne karaganda, ayrı Müslüman ölkölörü tamagaçlarında şirindiklerde köp koldongonduğuna karabay, рак оорусу менен жабыркагандар алдыганча аз. Мусулман өлкөлөрүндө таттуу азыктар көп колдонулгандыктан кан диабети менен ооругандар таң калбай турган даражада бар. Бирок рак дарты менен ооругандардын саны күтүлгөндөн да аз болуусу иликтөөчүлөрдү таң калдырбай койгон эмес. Мунун эң негизги себеби орозо. Оо менин бир тууганым, калкынын басымдуу бөлүгү орозо кармагандыгы үчүн рак илдетинин көрсөткүчү алдыганча аз бул мусулман өлкөлөрдө. Рамазан айындагы орозо бул жөн эле ачка жүрүү эмес. Тескерисинче, улуу акыйкаттарды камтып жүргөн ибадат, Аллахтын өкүмү. Ооба, биз мусулмандар орозону Аллах буйруган үчүн гана кармайбыз. Башка максатыбыз жок. Орозо кармоонун натыйжасында ден соолукка көрсөткөн нечендеген пайдаларын адамдар билсе, мусулмандар эле эмес, башка диндин өкүлдөрү да жарышып орозо тутушмак. Эң эле башта орозо кармоо рак илдетинин алдын алууда орду чоң. Анткени орозо кармоо менен өзүңүздө эле эмес, жаңыдан пайда болуп келе жаткан рак клеткаларында ач калтырасыз. Рак клеткаларында кадимки клеткаларга караганда 50 эсе көп болгон инсулин рецепторлору бар. Мындан улам рак клеткалары салыштырмалуу дагы да көбүрөөк глюкоза талап кылышат. Башкача айтканда, рак клеткалары шекерди сүйөт. Рамазанда кечке ачка жана суусуз калуу менен организмдин шекерге болгон талабын дагы да жөнгө салат. Экинчиден, орозо кармоо аутофагиянын иштөөсүн жакшыртат. Организмде аутофагиянын же башкача айтканда сиңирүү системасынын жакшы иштөөсү эски жана бузулган белоктордун калыбына келүүсүнө жардам берет. Орозо кармабасак, сиңирүү системасы тынымсыз тамактануудан улам ашыкча шлактарды сиңирип жетишпей калат.
ракелдетине кабылган организмде да ушул система иштен чыгат. Орозо кармаганда клеткалар эс алып, зыяндуу заттарды сиңирип жок кылууга жетишүү менен рактын алдын алган болот. Үчүнчүдөн, орозо кармаганыңызда иммунитеттик системаңызды күчтөнтүп, организмде жаңы иммундук клеткалардын түзүлүүсүнө жардам берген болосуз. Анан да клеткалардын ичинде дагыда көбүрөөк лизосомалар пайда болот. Лизосомалардын организмде рак клеткаларын жана вирустарды өлтүрүүдө орду чоң. Ооба бир тууганым, бактылуулук динде. Аллах бактылуулукту динге койгон. Башкача айтканда, диндин эрежесине баш ийип жашаган адамга сыйлык катары сөзсүз акыретте эле эмес, бул дүйнөдө да жараткан бакыттын даамын тартуулайт. Эгер адамдар Аллахка ишенбесе да, орозо кармоо буйругуна баш ийсе, сыйлыгын бул дүйнөдө эле табары шексиз. Анткени Аллах касиеттүү ыйык Куранда: «Эй ыймандуулар, силерден мурдагыларга буйрулгандай эле силерге да орозо кармоо буйрулду» деп буйрук кылууда. Албетте, биз мусулмандар орозону рактан арылуу үчүн кармабайбыз. Бул далилдер биз туткан орозобуздун баалуулугун дагы да тереңден түшүнүү максатында ошол эле кезде далил каалагандарга аргумент катары сунушталды. Биз чынында орозону Аллах буйруган үчүн гана кармайбыз. Ага алган пайдалары, сооптору Аллахтан гана болот. Аллах үчүн кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү орозо айында Аллахым тазалап кечирген болсун. Ролик Рисалей Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш Нуру.